Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу Акшербек Мойдунович, урматтуу президенттин өкүлү. Мен айыл өкмөттүн башчылары менен жана мэрлери менен учурашып келдим. Ушу айыл өкмөттүн башчыларынын укугун коргобойлукпу? Иштетпей коюшту айыл өкмөттүн башчыларын. Мына кече жакында мыйзам кабыл алдык, өз алдынча башкаруу органдарын текшерүү жөнүндө. Ушу мыйзамды аябай күтүп атышат. Каалаган орган келип текшерип эле кыйнап бүтүштү. Иштегиси келбей калды. 2016 жылы күзүндө шайлоо болот. Шайлоо бүткөндөн кийин эч ким айыл өкмөт башчысы барганга каалагысы жок. Анткени биз алардын укугун карабай койдук. Текшерүү деп, коррупция деп шылтоо менен иштетпей койдук. Мына кече Каракөл шаарында мен билбейм, эмне негизинде премьер-министр иштен алып койду. Бирок убактылуу иштен алыш керек эле, же өр кеңештин макулдугун алыш керек, мыйзам чегинде. Бул жерде туура эмес болуп калды. Каракөл шаарынын мэри чынын айтканда өзүнүн акчасы менен көп кабаттуу үйлөрдү куруп берди ошол шаардын тургундарына. Мына кече интернеттен көрүп калдым, Өзгөн шаарынын мэрин дагы кандай бир тирешүү болуп атат. Ошолар Өзгөн шаарынын мэри мисалы 150 миллион сомго план чыгарам деп атат, Киреше булагын. Ошол жакшы иштеп аткан мэрлерди коргобойлукпу? Айыл өкмөт башчыларды коргобойлукпу? Же бирөөнүн куралына, мына текшерүү органда бирөөнүн куралына болуп калып эле ар кандай шылтоолор менен иш козгоп, иштен бошотуп, өзүнүн максатына жетип атышат. Алар мен партиялаштарым эмес, алар менин бир туугандарым эмес. Мен жөн эле мындай бир жакшы иштеген жетекчилерди коргоп жатыш керек. Анан бир интригага көрө албастык деген бийик болуп атат азыр. Чынында иштеп аткан адамдар курмандыкка учурап атышат. Ошон үчүн урматтуу массалык маалымат өкүлдөрү, мен сиздерден да суранат элем, мына Каракөл шаар боюнча, Өзгөн шаар боюнча ушу мэрлер кандай иштеп атат экен, кандай иштеген экен, чынында алардын ишмердүүлүгүн карап, сиздер дагы ушу пресс аркылуу чагылдырып, анткени мына мен сиздерге ачыгын айтайын, Каракөл шаарында жакшынакай шаар болчу, ынтымагы жок болуп шаар болуп калды азыр. Рахмат.